Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын Манас району, Покровканын тургундары. Мына, туугандар, Покровкада сиздер көрүп тургандай заңгыраган жаңы там сатыкка чыгып атат. Мына, жаңы салынып, даяр болуп калыптыр буюрса. Эми бул Баур көчөсү болуп калат экен, Покровкадагы сырт жак, жаңы көчө экен да. Ошондо жаңы тамдар түшүп аткан жер экен. Бунун этек жагы болсо Алишер көчө да, Алишер көчө менен келет экен бул жака. Бул жака чыкса, уже трасса болуп калат, трассанын ары жагы бугор. Мынакей, ушинтип таап келсеңер болот оңой эле. Болбосо телефон номерин экранга калтырам кожоюндун, ошого байланышып келсеңиздер болот. Анан общий аянты 30 сотик. Азыр тегереги менен тааныштырам, анан үйдүн ичине киребиз. Бул жакта гаражы да бар экен. Туалеттен. Чек арасы ушундай экен бул жактан. Могу этекке чейин. Этеги оногу беде болуп турбайбы ошо? Турган, бүткөн жери турган. А бул жакта карагай ток келген экен да ошо. Келген ток. Жакшы экен. Мен киргизип кайта. Бул гараж узун экен, полный эмне, нары жакты. Бияк башы. Гараж. Наркы башы кемекана, склад. Баардыгы азыр көрөсүң. Ооба, биринчи сырты менен тааныштырып алайык. Этеги ушул беде бүткөн жер э? Көкмөк беде бүткөн жери турган. 30 сотикта. 30 сотик экен э. Сууга кандай жер? Суунун башы мына жерден келет суу сразу. Суу бул жерден келет. Суунун башы экен да. Суунун башы, суудан кыйналбайт. Жакшы. Тамды заңгыратып салган экен. Карап эле болуп атат, мен карай албайм келип. Чаба албайм муну төгөрөгүн тазалап. Бүт мына сайдник астын баардыгын обшить эткен экен. Только суу агызгычы калыптыр. А так крышасынын баардыгын, мына айнектерди, жакшы айнектер салган экен э, кымбат. Кымбат айнектер салынган. 14,5га 15,5 размер там. Чоң там экен аябай. Бул жагы навес болуп жабылган полностью. Ортобузда навес экен э. Мына жагы мына склад. Бул жагы Кемекана болот. Орто. Могуну алып коеюн жолдон. Бисмилла. Экен. Айры. Азыр фонарик күйгүзүп коеюн. Бул жак Склад деп. Склад болот экен да. Мынакей. Биягы кладовка. Кладовка. Мынягы жерге кемеге салынат Бул жака. деп ойлогонбуз. Андай калды. Эми өзүңүздөр үчүн салгансыздар да. Өзүбүз Бирок үчүн. сатып атасыздар э. Эшиги да жакшы эшик салыныптыр бул жака. Мына. Нары жагы болсо гараж да бул жак. Мына жагы гараж. Гараж бар болсо ачылган уже. Мына бул жагы болсо гараж экен. Биягы гараж. Жакшы. Алдын ичи утеплить этип неме болуп алса, сонун гараж болот. Ооба. Бияк менен тааныштык, эми үйгө кирейик. Бисмилла деп. Үй мына эшиктерин тагып коюптур даярдап. Сырты шып алган сложный менен. Ичи да шып алган да. Ичи де полный полный. Ичи да шып алган экен. Дубалдын калыңдыгы бир 35-40 бар экен. 40 бар. 40 бар экен. Мына айнек, анан кире беришик түз киргенде эле анан душевой болот экен бул жагы. Мүмкүн, топка или душевой, экөөнүн бирөө экен да. Душевой болот да ошо. Анан орто арка экен могу, э? Кирген жери. Арка болот дегенбиз. Арка болот. Анан заливканы сонун катырган экен деме, самандан көп кошуп көрүнүп турат да. Жылуулаган экен да аябай үйдү. Бул жагы эмне болот? Кичинекей. Биягы да ушу Топко болушу мүмкүн, э? душ болобу же бир мене коет да ушул жака. Алган киши эми өзү келтирип алат да. Келтирип алат. Бул жак бети кухня, э? Бияк не? А, мына күнгөй бет жаркыраган, сонун экен, эки айнек кылган экен бул жакты узунунан. Аябай жакшы кылыптыр. Негизи баардыгын даярдап койгон экен да, бул суу киргизе турган жер. Токту да киргизип даярдап койгон экен. Токторун да киргизип койгон. Аябай жакшы. Токтордун баары киргизилген. Кийинки жака барайык эми. Нер холл. Холл аябай мындай кенен экен да. Чоң. Үч тарапка кирип кетет экенбиз. Үч тарапка кирип кете турат. Бул тарапка барайык. Бул зал да. Малый зал. Малый зал. Чоң чоң комнаталар экен, кенен кенен. Малый Бияк зал. спальня. Малый залы. Кайгы спальня? Мына. Биягы спальня экен, э? Мынакей. Баардыгы жакшы. Мындай күнгөй бет, түштөн кийин бул жактан күн тийип турат. Жакшы экен. Анан бул жагычы? Биягы зал. Чоң зал. О, чоң зал экен да бул жагы. Өтө Буягы спальня болот. Өтө чоң экен. Бул жагы анан чоң спальня экен да. Буягы чоң, буягы спальня, буягы спальня. Муну бирөө детский болсо, буягы өздөрү жатат. Келген киши эми мындай калганын кылып алат экен да. Только шыбап, обшивать этип, ушундай нерселер кылып туруп да. Болду. Шпаклевка кылып. Эшик калат. Обшивать. Внутренний эшиктери калып турду. Внутренний эшиктери калат. Анан потолокту жакшы кылып туруп, үстүнөн кагып, аябай жакшы кылган экен да. Мынакей. Туугандар, аябай жакшы экен комнаталарда, кенен кенен чоңдон. Мына, санап коелукчу: бир, эки, ошондо үч, төрт, бул жак беш деп коелук, алты, Алты комнат буягы. жети, кире эшиги бар, ушинтип кете берет экен да. Тегиздеп. Алаң. Там өтө негизи сонун экен да, жакшы салынган экен проектиси да жакшы экен. Жолдон алыс. Ровно туруптур. Анан кумду да даярдап коюптур, түшүрүп коюптур бул жака. Калган. Стяжка кылам десе. Мыякчы ровно болуптур да. Кагы. Өткөндө текшерип келгенде Не? ровно бердичи экен. Сиздердики демек сыртка чыкпаптырсыздар, жакшы экен, жакшы салынган экен да. Эми биз мына ичинен куруйбуз да. Да, буюрса, жакшы там экен аябай. Баазы болсо, туугандар, баасын келишим бар дейт. Телефон номер экранда, эми өзүңүздөр баасын келишип алсаңыздар болот, туугандар. Келишим бар экен. Тамды даярдап бериптир, главный өзүңүздөр ичин бүтүрүп аласыздар эми каалагандай кылып. Мынакей, тынч жерде, сонун жерде экен да, өтө жакшы, өтө жакшы. Талас областы, Манас району, Покровкада, көчөнү башында айттык.